Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа: Солярис, объему 1.6, автомат коробка, жылы 2022-жылкы. Өзүнүн түсү серебристый, бул ак пленка капталган сыртынан. Пробеги 79 000 экен пробеги. Бир сыйра көргөзөйүн машинанын сыртын. Сыртынан по кузову эки минус бар экен. Мына бир минусу, экинчи минусу мына могу жеринде билинер билинбес вмятинасы бар. Калган жагы баардыгын көргөзөйүн, идеальный, историясы таза, без ДТП. Инибиз бул машинаны былтыр алган экен, бир жыл айдап сатып атыптыр. Ипотекага үй алыш керек дейт, ошого акча керек дейт. Машина тууралуу айта кетсе, страховкасы бүтөт экен, страховкасын жасатышыңар керек, бөлөк ИПга өткөзүп алышыңар керек. Комплектациясы комфорт. Бир сыйра комплектациясын көргөзөйүн: электрический стеклоподъемниктер, подогрев передних сидений, штатный аудиозу, мафону, кондиционер, чехолдор, могу чехолдор салыныптыр, чехол, подлокотник баардыгы мына шоколадный цветтеги, жакшы, приятный экен. Бирок айта кетчү нерсе, буну алып калат экен, эми өзүңөр сүйлөшөсүңөр. Мына регулировкасы бар экен, мультируль. Пробегин көрүп атасыңар, 79 058 километр. Лобовойунда моундай трещина бар экен, простой эле лобовой, бунун подогреви жок, лобовой арзан эле болот. Мында соодалашып, по факту көрөсүңөр машинаны аларда. Так, силерге эми арт жагын көргөзөйүн. Арт жагын көрүп атасыңар, таптаза. Мына өзүнүн өңү серебристый, күмүш түстөгү. Дөңгөлөктөрү жакшы экен, шипованный, жакшы дөңгөлөктөр экен, жаңы. Мына бул жагын бир сыйра көргөзүп коеюн. Бирок таптаза, историясын да текшердим, историясы деле таптаза, без ДТП. Тазиги целый, запаскасы даже коюлган эмес болуш керек менимче. Эми анча мынча могу наклейкасы мындай сыйрылган жерлери бар, бирок машина таза. Капотун ачып көргөзөйүн силерге. 1.6 объемдогу мотор, көрүп атасыңар, как есть турат. Машинасын жууп же неметкен эмес. Монусу ачылып калыптыр, жабып коеюн. Өзүңөр машинаны по факту көрүп соодалашсаңар болот. Машинанын баасы 1 450 000 дейт, жакшы торг болот, сүйлөшсөңөр болот. Видеонун описаниясына калтырам хозяиндин номерин. Менин номеримди экрандан көрүп атасыңар. Реклама боюнча ушул номерге чалып, мени менен байланышсаңар болот. Машина боюнча видеонун описаниясында номери. Ким реклама кылам десе, рекламаны бекер кылып атам азыр. Мага чалып, байланышып, WhatsAppтан жазып, бүйтүп машинаңарды тарттырып кетсеңер болот. Жакшы, жакшы эле кетип атат. Баазын, главный, жакшы коюп, жакшы чыккан машиналар сразу эле кетип атат. Ошо, достор, эмки видеолордон көрүшкөнчө, ассалому алейкум, жакшы туруңуздар, ишиңиздерге ийгилик. Только наличка дейт, выкупка, рассрочкага эч кандай варианттарды рассматривать этпейм дейт. Желательно наличка болсо, чалгыла, анан сүйлөшөбүз дейт. Достор, ошону айтып кетейин бир ооз.